Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу ушул дүйнө жүзүнөн көрүп аткан, менин тилимди түшүнгөн мусулман бир туугандарым, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Кыргызбай YouTube каналы мына бир жыл аралыгында мына элге ушундай маалымат жеткирип чыгып олтуруп, көптөгөн мекендештердин көйгөйүн ошол элдин ортосунда көпүрө болуп, колдон келишинче жардамыбызды көргөзүп келебиз. Буга чейин миллиондогон акчалар топтоп берип келип жүрөбүз. Мына бүгүн мына Маткасимова Сүйүмкан эжекебиз Андижан областынын Коргон Төбө айылынан болот экен. Алты кыздын энеси, өзүбүздүн кыргыздар экен. Ошол ооруп калыптыр, бөйрөгүн, боорун алмаштырыш керек болуп атыптыр. Мага көптөн бери жазып олтуруп, мына кыздары ошол апасын айтпай эле ушул ролик кылып чыгарабыз дейишкен экен. Мен ага көнбөдүм, элге болгон маалыматты чыгарыш керек, эжекени өзүн дагы тартып жөнөткүлө деп олтуруп, мына колдон келишинче алар дагы тартып жөнөттүр. Сөз кезегини эжекебизге берелик. Аябай канча, бир 45 000 доллардай акча керек болуп атыптыр да. Ошондо булар өздөрү, азыр мен топтогон суммаларын могу жерге жазып алганмын: 18 000 доллар мал коюну, ошол минип жүргөн машинасыны, колунда бар байлыгын сатып, 18 000 доллар кылыптыр. Азыр 27 000 доллардай акча керек болуп турат. Азыр ошол көп түкүрсө көл болот, орозо айы ичи сооп амал кыла турган ай, эселеп эселеп соопторду алабыз, мекендештер. Эгер бизде акча которуу мүмкүнчүлүгү жок болсо, лайк басып, Аллах шыпаасын берсин деп жаза кетиңиздер. Келиңиз, эжеке, ыйлабаңыз, баары жакшы болот. Эжекебиз менен көптөн бери биз телефон аркылуу байланышта болдук. Бир ай болуптур эжекебиздин ооруп баштаганына. Ыйлабай, кенен тааныштырып бересиз, колуңузду кармап алып. Бизди көптөгөн мекендештер көрүп атат, дүйнө жүзүнөн көрүп атат. Мен мына Сбербанк карталарын азыр чыгардык, мына өздөрүнө караштуу М банкпы, ошол картаны дагы койдук, алар дагы өздөрүнө караштуу. Эл менен амандашып, эжеке, кенен түшүндүрүп бересиз. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен ушул сиздерден жардам сурайын деп отурам. Бир айдан бери ооруп келеби? Ооба, өзүм апам бир айдан бери пересадка печени деп диагноз коюшту. Андижандан, Ташкенттен врачтар келип коюшту да ошо диагноз, пересадка печени деп. Азыр ашказан менен өтүнөн операция болду. Азыр ошо тез арада операция кылыш керек экен. Бизде бар каражаттар жетишпей атат. Сиздерден суранам, колуңуздардан келишинче бизге жардам берип коюңуздар. Өзүбүз алты кызбыз. Акам дагы жок. Биз өзүбүз кыз болгонубуз үчүн колубуздан бар келишинче акча топтоп атабыз, ошо да жетпей атат. Сиздерден сураныч, жардам берип коюңуздар. Эжеке, ыйлабаңыз, көп түкүрсө көл болот. Буга чейин чоң чоң суммалардан топтолуп келгенбиз. Эми баардыгын биз эле топтоп беребиз, колдон келсе топтоп беребиз. Эми колдон келишинче ошол эл журтка салып чыгалык дедим да мен дагынчы. Негизи жардамга муктаждар аябай көп экен. Колдон келишинче ошол 10-15 күндүн арасында ушул чыгарып берүүгө аракет кылып атабыз, мекендештер. Колдон келишинче көмөк көргөзөлүк. Колубузда ошол 100 рубль барбы, 200 рубль барбы, колдон келишинче ушул жардам берип коелук. Ошол Сбербанк карта номерлери эмне деп чыгат, Сбербанк? Надира Саипхан кызы деп чыгат. Тамгасы не то болуп калган да. М банкчы, М банк? М банк Авазова Адинахан деп чыгат. М банк дагы өздөрүнө. Эжемки, бир тууган эжем, экөө тең бир тууган эжем. Надира дегени Сахалинде, Адина дегени ошо апам карап атат азыр. Азыр сиз бир жумушта иштеп, дагы эки жумушка чыктым деп атасыз. Мен эртең менен саат 5тен 3кө чейин повармун, өзү повар болуп иштейм. Анан кайра 4төн 10го чейин магазин жууп. Магазин жууп. Эки жумушта. Эки жумушта иштеп атам азыр. Эки жумушта иштеп атасыз азыр. Колдон келишинче жардам берип коелук. Анда эжекебиз кыскача ролик кылып жөнөттүр, ошону кыскача көрө кетелик анда. Касымова Сүйүмкан, Кара Кулжа районунда туулганмын, Жаңы Тил айылында туулганмын. Мен ушу жигер цирроз менен ооруп калдым. Индияга срочно барыш керек экен, печень кылышым керек экен. Кудайга шүгүр, алтыта кызым бар. Ушу алтыта кызымдын ушу тойлорун көрүшүм керек, ушу алтыта кызымды эрге беришим керек. Ушу орозонун күнүндө сиздерден сураныч, мага кичине жардам кылып, салымыңыздарды кошуп коюшуңуздарды суранамын. Мен өзү ушу кровотечение болуп, ушинтип үнүм чыкпай калды. Азыр ушундай маалда ооруп турамын. Срочно мени операция кылдырыш керек. Алла ыраазы болсун, ким мага ушу жардам берген болсо орозонун күнүндө, Алла ыраазы болсун. Мына ушундай мекендештер кыскача эле ролик тартып жөнөтүшүптүр. Сбербанк номерлери 8962 417 54 83, Надира Сайып Зыхон Кизи А деп чыгат экен. Көп түкүрсө көл болот, бир туугандарым. Колдон келишинче жөн карап турбайлык. Бул карындашыбыз дагы эки иште, ушул колдон келишинче ушул жардам берейик деп иштеп атыптыр. Ошол үйдүн чоң кыздарынан экенсиң сен дагы, кардашым, үчүнчү кыз дейт. Мына Ютуб, Учкунбек Ютуб каналы, мисалы, мына көптөгөн иштерди тартып жүрөбүз. Аллах ыраазы болсун, Учкун агабыздан дагы көп маанилүү маселелерди эле көтөрүп келет. Учкун агамдан Алла ыраазы болгон болсун. Учкунбек Ютуб каналы, терең ыраазычылык билдиребиз. Кыскача элге дагы кайрылып коюңуз. Урматтуу мекендештер, азыр бизге 1 сом да болсо да өтө зарыл, 1 сомго да муктажмын. Өзүм эки ишти иштеп, колумдан келишинче иштеп атам, даже без выходной иштеп жүрөм. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Биз ар дайым видео чыгарып, эч ким көңүл кош караган эмес. Биздин канал дагы горячий канал. Кудай кааласа, мекендештер, ошол орозо айы ичи бир төрт беш кайрымдуулук роликтер бар, чыгарып, колдон келишинче жардам берип, кичине болсо дагы көмөгүбүздү көргөзүп коелук. Мына жакында Электросталдагы инибизди дагы чыгарабыз, дагы бир эки адамдар очередте турат. Кудай кааласа, колдон келишинче, мекендештер, орозо айы ичи ушундай жакшылыктарды кылуу айы, сооп кылуу айы. Мына капа болбо, карындашым, кудай кааласа, баары жакшы болот. Биз көппүз, тамчыдан сел курулат дейби. 1 сом, 1 сомдон берсек дагы бир кыйла акча болот. Андыктан мунун баардыгы чын, мекендештер. Ишенбегендер болсо, мына номерлерин коюп койгом, чалып байланышсаңыздар дагы болот. Мына жардам берип коелу колдон келишинче. Канал катталып, группалар менен бөлүшүп кетиңиздер. Көп сүйлөп койсок, кечирип коюңуздар. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.